Тамашоу Продакшн тартуулайт. Москва шаары. 4 май, 17:00. Дворец культуры «Рут». Тамашоу Москва филиалынын жарым чейрек финалы. МСК, Ак калпак, Москва, Браво, Дворники, Жаш күч, Оштуктар, Келечек, Жигиттер, Элдин балдары, МТВ, Не москвичи, Стервелле, Максимум, Баката KG, KG Mix, Нокен Сити, Фемида, Баткен, Союз, Айкөл, Квартиранттар, Достор, Кигас, Красавчиктер, 220 вольт. Ардактуу коноктор: Самат Эркинбеков, Кубаныч Курманбеков, алып баруучу Эрмек Нурбаев. Байланыш телефондор: +7 915 371 78 23, +7 999 961 72 44. Меня зовут Адилет. Я менеджер агентства недвижимости «Мэрим». Мечтаете о своем жилье? Не знаете, с какой стороны подступиться? Дадут ли ипотеку гражданам Кыргызстана? Какого застройщика выбрать? Какие документы собрать? Какой банк выбрать? Неприступная стена вопросов. Наше агентство недвижимости «Мэрим» решает ваши вопросы быстро и аккуратно. Сделаем все за вас. Подготовим документы, подберем жилье у проверенных застройщиков, подадим заявки в 20 банков Москвы, сопроводим сделку. Телефоны для справок: +7 968 797 21 84, +7 915 395 09 45, +7 995 509 27 27. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал жана Нурбаев's Life YouTube каналы, автокараоке долбоору. Бизде конокто Гулира, Москва шаары. Кеттик, достор. В конце тоннеля яркий свет слепой звезды. Подошвы на сухой листве оставят следы. Еще под кожей бьется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветром. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Светом моя, ай-яй. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветром. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Дегендей канчалык коюш керек. Жакшы, бизде Гулира конокто. Автокараоке долбооруна кош кел. Жакшы ыр тандап турсуң. Бул, ооба, 312 тобу. Бул биздин мекендештер, бир гана Кыргызстанда эмес, жалпы СНГде популярдуу. Керек болсо, мен ойлойм, дүйнө жүзү да тааныйт. Себеп дегенде, кыргыздар дүйнө жүзүнүн баардык бурчунда барбыз. Гулира, кандайсыз, иштериңиз кандай? Рахмат, кудайга шүгүр. Москвадасыз. Канча жыл болду Москвада жүргөнүңүзгө? Негизи Москва менен таанышканыма мен 2 эле жыл болду. Прям тааныштыңарбы, э? Ооба, мындай кери. Кафеденби? Кремлден таанышканбыз Москвада. Москва кафеге чакырды, анан барсам, анан тамак алып берип Да. кол беришип. Ооба. Гулира десең. Путин байке менен таанышып этти. А, Путин байке фамилиясы. Байке деп алган. Каяктан болосуң, Гулира, өзүң? Мен негизи Жалал Абад областына караштуу Ак Суу жергесинен болом, Ак Суу районунан болом. 3, 4, 5 жаштарыман баштап, өзүм баягы эс тутумум эме болуп баштагандан баштап, баягы көбүнчө бийлеп ырдайт элем да. Көбүнчө жаңы жеңелеримди алып келгенде деген ошо мени көчөгө кое бербейт эле, барып баягы мурун ала качып келип отургузушат эле го. Мени кое берип коет эле, баары ырда, жеңеңдин көңүлүн ал деп. Анан кийин барып эле кыз бурактын ырларын ырдайт болчумун. Ала качырып алып келген кыздардын көңүлүн көтөрүш үчүн сен ырдатчу белең? Кел, кызым, ырдап берип койчу деп апам чакырат болчу. Ушундай услугалар бар беле, э? Мен ал убакта ошондой услуга менен ошо конфет жейт болчумун кышка барып. Эменин ордуна, тыйындын ордуна конфет алчу, э? Ооба. Молодец, ал убакта эле бизнесмен турбайсың, бизнесвумен турбайсың. Ооба. Школа маникюра Наргизы Жумагуловой объявляет набор в новую группу. Гарантировано высокое качество обучения, которое позволит вам начать работать мастером сразу после окончания курсов. Учебный центр предоставляет все расходные материалы на время обучения. Огромное внимание к практической составляющей обучения. Каждый курс на 80% состоит из практики. Идеальное соотношение цены и качества обучения. Возможность трудоустройства. По окончании выдается сертификат. +7 985 349 89 58. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Автокароке, Москва шаары. Бизде конокто Ахмет мырза. Кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Este que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te digo cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo manuscrito. Sube. Quiero ver bailar tu piel, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos. Yo que olvides tu apellido. Despacito. Все, да? Ну ладно, давай. Кандай, Ахмет? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Иштер, ден соолук? Жакшы, Аллага шүгүр, баары жакшы. Деспасито дегендер менен баштадык, э? Которулуш эмне? Орусча медленно деп коет экен. Медленно? Акырын акырын дегендей окшойт. Ошон үчүн жай деп атдың, көрдүңбү? Ооба, ырга жараша. Кээ бирөө ойлошу мүмкүн, тиги Москвадан кичине коркуп атат го айдагандан деп, чоң машина отуруп алып, анын үстүнө бул машина да өзүнүкү эмес экен, бирөөнүкү экен, ошон үчүн акырын айдап атат деп. Жок, чындыгында эле Ахмет мынакей медленно деген ырды ырдады, жайыраак деген. Ошого жараша айдап. Ошого жараша деп атам да. Азыр ким ылдамыраак ырдаса, ылдамыраак деген ырларды ырдаса, батыраак айдайсың. Ахмет, кубанычтамын. Автокароке долбооруна кел, коомдук биринчи канал, айтып коеюн, коомдук биринчи канал, миллиондогон мекендештерибиз, жердештерибиз силерди Кыргызстандан көрөт. Андан башка Нурбаев Слайф YouTube каналынан көп просмотр. Просмотрду чогулткан долбоор, ошондуктан кубанычтабыз, Ахмет, сени көргөнүбүзгө. Чоң рахмат, ушул жака чакырганыңызга аябай кубанычтамын. Тиги дүйшөмбү күнү сиз жыйынтыгы чыгат дедиңиз эле го. Ооба. Кечке күттүм, жооп жок да. Анан кичине көңүл түшүп, анан мейли, маңдай экен деп эле, анан кеттим. Ошо эртеси менен анан турсам, сизден сообщение келип калыптыр да эмеденчи, бул Инстаграмдан. Салам. Ооба, жарылып кетейин дедим чын эле. Ахмет, кубанычтамын. Москва шаары, өзүң Кыргызстандан болосуң, каерден болосуң? Мен өзүм Баткен облусунун Кадамжай районунан болом. Кадамжайдан. Ушу Орозбеков айылынан. Аха, салам. Баардык айылдаштарыма, жердештериме, Кыргызстанга 2,5 жылдан бери бара элекмин, бүткүл кыргызстандыктарга, то есть кыргыз элиме салам айтам. Жакшы, баары сени күтүп атат 2,5 жылдан бери. Тиги эмне болуп иштейсиң? Ошо азыркы учурда повар болуп эле иштеп келатабыз, ошо ашпозчу болуп, итальянский кухняда иштейм. Бир аз эме. Анан итальянский деп калдың, могу Деспасито каяктыкы? Бул испанский болот. Испанский, э? Испанский болуш керек. Испанский иштеш керек экен, анча мынча сөздөр билип калыптырсың. Да. Тигинде мындай деп испанец келип туруп, эмне деген обслуживание, тияк бияк деп сага кыйкырып өкүрсө, сен «Деспасито» деп коесуң. Деспасито, медленно эле. Медленно эле, я записываю «Деспасито» депчи. А эгерде эме, эмне эле, баары жакшы төлөп, тияк бияк акчасын төлөп, счетту берип, эметип туруп кетип атканда кетсе, сен тигини испанецке «Деспасибо» деп коесуң. Деспасибо. Болду, ошон үчүн испанский кухня иштеш керек. 1xBet букмекер конторасы. 1xBet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп, «Мобильное приложение» дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап, приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн «Пополнить счет» бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xBet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xBet, ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени бас. Түшүнөрбү, эне жөн э? Ким деди? Ильяс Абдыразаков. Сен аты ким эле? Куштар. Кеттик. Жетелеп канатыңа калкалап, ээрчитип эне жолуна калап, Рахмат. Эмизген аппак сүтүң да акталат. Болсо. Ченебей сени мага бактың да, чыйралып термеп мени бактың да, бейишим мени таманың астында. Ой, талпынып өз колуңда басканмын турмуштун ушул жолуна, термелип улуу сүтүң татканмын. Бешик астында уулум деп мээримиңди чачканың, унутпайм узун жолду басканың, бейишим бар таман астында. Кол чабыңдар, азамат. Атың ким? Куштар. Куштар, кандай, ден соолук жакшыбы? Жакшы, жаман эмес, жамандын бетин ары кылсын. Куштар бизде конокто, достор, автокараоке долбоорунда. Каяктан болосуң, канча бир туугансың, ата энең жок? Мен фамилиям Чодошев, атым Куштар. Жалал Абад областы, Таш Көмүр шаары, Теңдик айылынан. Беш бир тууганбыз, үч эжем бар, бир байкем бар. Эң эле кичүүсү мен, үйдө кала турган дагы мен. Сен кичүүсү турбайсыңбы? Ооба. А эмне кылып жүрсүң биякта, үйдө кала турган? Азыр үйдөгүлөрдүн баарын айлана алайын деп атам да, кийин калып калбайын депчи. Же башка бирөө калтырдыбы? Азыр калган, ооба. Үйдө эле алар? Ооба, алар үйдө эле. Али Султан, ассалам алейкум. Алейкум ассалам, Мейрамбек, кандайсыз? Жакшы. Москва шаарына кош келипсиз. Рахмат, рахмат. Кандай иштер? Жакшы, рахмат. Сиздин келгениңизди угуп, аябай бир жагы сүйүндүм. Мен бул долбоорго келбейт деле болчумун, байке. Анан биякта бир Темир деген байке бар, ошо кармап алып, аябай зордуктады. Эми. Зордукта десем, мындай туура эмес түшүнүп калбаңыз, просто мындай Прямом смысле түшүнбөйүн, э? Мындай барасың, ошол жака чыгасың деп мындай Зордуп айтты. Зордуп айтты да. Анан ошол Кудай насип кылып, сизди көргөнүмө кубанычтамын. Сиз деле мени көргөнүңүзгө кубанычта болсоңуз керек. Сиз менен Буюрса, аябай мен Сиз менен баягы төрөлгөндөн бери ана жолугам, мына жолугам деп кол тийбейчи, мына туз буйруган экен, Москвадан Качан жолуктук. төрөлдүң? 1994-жылы 30-сентябрь, Жалал Абад областы, Сузак району, Кыз Көл айыл өкмөтү, Ак Тоок айылы. Ак-Тоокпу, э? Ошо мен ак корозмун да, мындай өң бир өң болуп турат го. Кара короз экенсиң. Мындай шоколад раң болуп турат го. Ак көйнөк, ошо айылдын эмблемасы да могу ак дегенчи. Анан мен 2014-жылы Бишкекке келгем. Бишкекке келип, анан ошол жерде Куудулдар театрында иштеп, анан катуу чыгып кетип куудулдардын арасынан, анан бияка келгем. Тигилерди кылган куудуларды ашып кетиппи? Ооба, мурда куудулдар менен жүрчүмүн, анан кийин куудулдар мен менен жүрүп калбадыбы. Өч калбасын деп Москвада жүргөн турбайсың. Ооба, анан байкуштар кичине оокат кылып алышсын дедим, болбосо кыйналып кетишти действительно. Түн караңгы, күн да караңгы. Биздер сүйгөн ай да караңгы. Бирге жүргөн бактылуу күндөр тынчымды козгойт санамды. Ыйлай калдың сен дагы. Ыйлай калдым мен дагы. Буйрубаса айла жок экен, иште калды сүйүү арманы, иште калды сүйүү арманы. Бой, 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 бой. Бой, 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 бой. Бой, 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 бой. Бой, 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 бой. Мурат, кандай иштер, каяктан болосуң, өзүң жөнүндө айтып? Мен Жалал Абадтын Сузак району, Жида айылынан болом, Атабеков айыл өкмөтү. Атабеков, Мирбек Атабеков. Айыл өкмөтүнө караштуу Жида айылынан болом. Апаң болсо тиги Омар айыл өкмөтүнөн. Апам Асель. Асель Кадырбек. Кадырбек. Эжелерим бар, Айдан Азека айылынан. Айдан Азек, э, карындаштар. Карындаштарым, ооба. Айдан Азек айылынан. Жакшы, эмне иш кылып атасың биякта? Бул жакта магазинде иштейм, Мяснов аттуу, ошол жерде приемщикмин. Мяснов деген. Мяснов. Мяснов, ооба. Этпи, э? Ооба, эт, колбаса бүт. Жейсиң ошо, сенин жумушуң жеш керек да. Кээде жейбиз, возвраттар болот деп ошолордон. Анан камералар бар да ал жердечи, анан камераларды кичине Камера өчүрүппү, скотчтоп. Калп эле куртканы иштемиш болуп эле ичине салабыз да, кичинекей угол бар, анан ошол жерде камера тартпайт, ошол жерде кирип баратканда эле секин ала коебуз. Азабат. Ошол эми чындыкты жашыргандан. Ооба, эми бул эмнеси? Москва. Мураттын дагы бир өзгөчөлүгү, бул дагы автокараоке гана эмес, биздин Тамашоо Москва филиалында дагы жакшы бир команда кошулуп кетти, Союз деп. Анан чындыгында ошо Мураттын пайда болушу менен ал командада кичине эме пайда болуп калды, мындай дух пайда болуп калды, энергия пайда болуп калды, кичинекей бир Red Bull кошулгандай эле болду да. Инстаграмга ырдап калдыңыз. Инстаграмга. Мындай өтөм деп ишенич бар беле же толкундандыңызбы кичине? Баягы ар бир эле адам бир проектке, кастингке катышканда баарында эле толкундануу болот. Менде деле болду, акырына чейин баягы жазышабы, жазышпайбы деген ойлор болот да. Күттүм. Рахмат сизге чоң чакырганыңызга, чын аябай сүйүнүп жатам ишиңизге. Албан албан ийгилик сизге, ошо сиздей болгон биздин жарандар, атуулдар көп болсун. Тост айттым го. Мен сизди Алып жиберели. Так, бирөө, кеттик анда. Над вечерним городом моим проплывают тени вечеров. Как прекрасен ты в такие дни. На вечерний Фрунзе посмотри, посмотри, увидишь всю красу, чем объят счастливый город наш. Как милы творения твои, мать природа, двери отвори. Фрунзе, красивый город наш, Фрунзе, свети, радуй глаз, Фрунзе, я тебя люблю, живи. Фрунзе, красивый город наш, Фрунзе, свети, радуй глаз, Фрунзе, я тебя люблю, живи. Баардык Фрунзенин жашоочулары, сиздерге салам Москвадан, Бишкектеги бүт мекендештерге салам. Отуруп көрөйүн. Ооба. Биякта жүрүп эмнени байкадым, Мээрбек байке, айтып берейинби Москва менен Бишкектин айырмасын. Бияк деген жана атасы менен апасы ажырашып кетип, анан бала тайкесинин үйүндө калып кетет го, тажеңесинин колунда. Анан тажеңеси эки жака жумшай берет да. Ошондой эле экен да. Биякта деле эч ким мээрим төкпөйт экен, мындай мээримсиз Москва экен да бул жакчы, мээримсиз, кайрымсыз. Ошондой сыяктуу да. Мен ошондой деп түшүндүм да. Москва чоң шаар. Баары келе берет, келе берет, ар кандай адамдар келет, туурабы? Ооба. Келген адамдар, келген мигранттардын баары тең мыкты эмес, баары тең тартиптүү эмес, баары тең жана ата энеден көргөн тартипти туура колдоно албайт. Анан мен сизге бир нерсе айтып берейинби? Москвада келип туруп, эмнеге элдер байып кетип атат, эмнеге эрте көтөрүлүп кетип атат деп, мен да тезирээк көтөрүлөйүн деп келгем да, байке. А биякта болсо мен байкадым, ынтымак болгон жерде береке болот да сөзсүз. А биякта тиги ынтымак бар экен да, семейныйлар вообще урушпайт экен да, байке. Мына мен өз көзүм менен көрүп атпаймынбы. Себеби бир квартирада эки үч семейный жашайт экен да. Анан чай ичкенде да бирине бири монтип чыбырашат экен да, туруңуз, чай ичебиз депчи. Урушпаган жерде сөзсүз береке болот экен да, байке. Толгон өмүр жазы болуп турганын, толкунданткан жүрөк оту жыргалым, Фрунземе күндө жаңы көрк кошуп, гүл жыттанып сүйкүмдөнөт бульварым. Фрунземе күндө жаңы көрк кошуп, гүл жыттанып сүйкүмдөнөт бульварым. Болгонумдун күүсүн арнап ырдадым, ойлорумдун гүлүн терип ыйгардым, жайыгышы шайырланып кулпуруп, жаштык кечтин салтанаты бульварым, жайыгышы шайырланып кулпуруп, жаштык кечтин салтанаты бульварым. Ден соолук үчүн. Ден соолук үчүн да, ден соолуктун урматына. Москва жергесине келип калып, Серенк байке, жолугуп, бир арзаныраак жерден болсо да чай ичели яки убактыңыз болуп калса. Билем, эки үч жерде азыр ошо карасыз. Так, достор, Нургазыны биз сурандык. Нургазы гитарада чертет экен. Кайсын ырдайбыз? Мен негизи бул жактан Ильяс байкенин ырын ырдайын. Ильяс байкеге чоң салам. Ильяс Абразаков байкенин «Сагынам сени» деген ырын 2018-жылы уруксатын алып ырдаганмын. Келиңиздер. Ильязды сагынасыңбы? Эми ошо мени жакшы көргөн адамдардын баарын сагынам. Кеттик. Эй. Негедир сагынамын, жаным, сени тез эле. Көргүм келип мен өзүңдү. Күндөрүм ай жылдардай болуп мага сезилет. Уксам мен сенин сөзүңдү. Кусалык жүрөгүмө толуп мени кыйнады. Элесиңе мен зар болуп. Көңүлгө сенден башка эч бир адам сыйбады. Өзүңсүз дүйнөм тар болуп. Сагынамын сени, кыйнабачы мени. Күтө берем ар дайым. Сагынамын сени, сагынтпачы мени. Сүйөм сени ар дайым. Сагынамын сени, сагынтпачы мени. Күтө берем ар дайым. Сагынамын сени, сагынтпачы мени. Сүйөм сени ар дайым. Күтүүгө чыдамы жок көрүнөмүн секелегим. Таба алсаңчы бир айла. Кезигип келет сага кечке чейин эркелегим. Эркелетип сени кайра. Кусалык жүрөгүмө толуп мени кыйнады. Элесиңе мен зар болуп. Көңүлгө сенден башка эч бир адам сыйбады. Өзүңсүз дүйнөм тар болуп. Сагынамын сени, кыйнабачы мени. Күтө берем ар дайым. Сагынамын сени, сагынтпачы мени. Сүйөм сени ар дайым. Сагынамын сени, сагынбачы мени. Күтө берем ар дайым. Сагынамын сени, сагынтпачы мени. Сүйөм сени ар дайым. Чоң рахмат сага. Агентство недвижимости «Мэйрим» предлагает полный спектр услуг по недвижимости в Москве и по Московской области. Если вы хотите сдать в аренду или снять квартиру, то, чтобы избежать проблемы осложнений, возможных при сделке с частными лицами, самым лучшим вариантом будет обратиться в агентство недвижимости. Сотрудники нашего агентства помогут вам снять, сдать комнату или квартиру, быстро найти требуемый объект недвижимости в интересующем вас районе Москвы и по подходящей вам цене. Телефоны для справок: +7 968 797 21 84, +7 915 395 09 45, +7 995 509 27 27. Ошо, Гулира, чоң рахмат сага келгениңе. Бизде чаккан өнөктөштөр бар. Бул «Мерим» агентство недвижимости, Элнура деген бир эжебиз иштейт. Сонун квартираларды, батирлерди сунуштайт Москва шаарында. Эгер каалоочулар болсо, кайрылсаңыздар болот. Эч кандай первоначальный взнос жок эле. Россия, Кыргызстан, СНГ жарандары үчүн сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Москва шаарындагы өнөктөшүбүз. Мен чындыгында абдан ыраазымын. Агентство недвижимости бар, «Мейрим» деген. Бул биздин кыргыздарыбыздыкы, мекендештерибиздики. Эгерде балким биздин мекендештер Москва шаарында батир сатып алам десе, квартира алам десе, үй алам десе, анда эч кандай первоначальный взнос жок эле, официалдуу түрдө Кыргызстандын, Россиянын жана СНГнин жарандары үчүн сонун мүмкүнчүлүк бар экен. «Мейрим» деген агентство недвижимости. Сага «Бир күн», Акбар Кубанычбековдун «Бир күн» аттуу эмесин, китебин берип коюуга уруксат эт. Китеп — билим булагы. Эми бир убакыт болуп, албетте, мен жумуш менен балким бошобой каласыңар кээде, бирок бир убакыт таап окуп турсаң, мен ойлойм, мээңди да сергитип турат. Тем более Акбар Кубанычбеков өзү мыкты ырсаптарын. Бул кишини, ооба, тааныйм, биздин мектепке келген. Келди беле? Ооба. Тем более биз сураганбыз, кайсы эмени эме кылалы депчи, сага китепти берели деп. Анан тиги сураштырып, мектептен сурасак, Акбар келген дейт сенин мектебиңе. Рахмат. Анан шоколад, бабаевский шоколад. Сага мен чындыгында аябай издедим Нурбаевский дегендичи. Болбой калдыбы? Нурбаевский жок экен, анан Нурбаевский окшош эме Бабаевский экен. Бул да сага ичинде чын жүрөктөн. Чоң рахмат. Мен да куру кол келген жокмун, Эрмек байке. Чынында аябай кубанычтамын силердин туулган күнүңөр менен, ушул Москвага келип, жаңы биринчи эмеңер менен. Мен дагы кичинекей шириндик алып келдим, торт. Ой, рахмат. Кичинекей болсо да, чоңдой көрүп алыңыздар. Птичье молоко, э? Мгм. Торт. Арчы, достор, мынакей, урматтуу ырчылар, үлгү алгыла. Жөн эле келе бересиңер го, приздердин баарын алып. Ошо, рахмат чоң. Сага, Гүлира, рахмат, чоң рахмат. Ийгилик каалайм, чыгармачылык бар бол, пландарды коюп өсүп өнүгө бергиле. Рахмат, айтканыңыз келсин. Жалпы кыргызстандык мекендештер, сиздерге чоң салам жолдойм бул жактан. Күтүңүздөр, жакында силердин кызыңыздар силер үчүн кызмат кылат деген ойдомун. Жар жар айтып кой. Жар жар айтам.